Ассалому алейкум, жалпы Тез кабар, Эл кабар, KG кабар каналдарынын көрүүчүлөрү, мекендештер, сак саламатсыздарбы, кандайсыздар? Биз бүгүн 26 июнь 2022 жыл, түшкө жук Ош Жапалак унаа базарына келдик, көрүп турасыздар. Бир четинен чалдырып кете берейин, мынандай мотоцикл сүйүүчүлөр болсо, берүүнү күзөтүп туруңуздар. Буюрса, бир 2-3 мүнөт ушул жерден сиздерге чагылдырабыз. Масло мотоциклдер келиптир. Эми биз ошентип атабыз. Негизи могул жерде өздөрүнүн бүт номерлерине чейин бар экен. Мен бир катар сиздерге айландырып, обзор кылып көрсөтөм. GN 150 дейт. Айтылыш баасы 85 миң сом экен. 150 куб масло. Пленкалары деле сирле элек, бүт баары. Жаңы экен. Көрүп атасыздар. Мынау мотоциклдичи. Сүйлөшөсүздөр, жаккан болсочу. А мунусу болсо 200 экен, караңыздар. Бул GN 200 куб экен бул. Масло бул дагы. Баасы 100 миң сом. Жок, баягы бегушүй тоого каттуу кетет экен да. Булар кетпейби тоого, таксыр? Булар бөлүнөт экен да, бегуший, горный болуп. И Тоого чыккандыкы бөлөк. Башкачараак болобу ал? Бул кубу аз го дейм тоого. Наоборот. 200 куб. Бул да бөлүнөт экен, туугандар. Билсеңиздер, жазып коюңуздар, мындай горный, анан кийин тегиздикте жүрө турган болуп бөлүнөт экен. Тоого чыга турган болсо, кубу бир аз жогорураак болот деп атышат эми кардарлар, көрүүчүлөрчү. Эми мен сиздерге бир көрсөтөм эми арка артыны сааттарында бир обзор кылып көрүп коюңуздар. Бул 200 жеген. Баасы 100 миң сом. А мунун баасы 85 миң сом экен. Кандай, ака? Сизден беле? Горный болуп бөлүнөт экен го бул дагы. Полный горный. Кой, мал салды кайтарып чыгып кете беребиз. Основной тоого. Каяктан келди булар, ака? Кытайдан. Масло го? Масло. Бул 200 бар, 150. Куб деген баягы объем. Куб ошо. Эми бизде сразу баягы расходун эсептешет да, ака. 2 литр жүзүнө. Жүзүнө. Уктуңуздарбы? Шапеле. 100 километр жүрсөңүздөр, 2 литр кетет экен бензинчи. Мындайча айтканда, 135 сом кетет экен да. А мына жүрдү уже чи. Машалла. Эл кабардан же Тез кабардан көрөбүз, ака. Парылдатсаңыз болобу, баягы бир тырын дедирет го. Кызы келсин, аймы. А, түзүк эле экен, туугандар. Буларды көрдүңүздөр. GN 150, GN 200. Баасын уктуңуздар, мына жогоруда дагы бар экен. Булар деле ошондой элеби? 150тер булар. Экөө тең 150. 150лөр канчадан GN? 85 миң каскасы менен. Комплектинде кетет. Мына Защитниктер булар. Кошуп бересизби? Ооба, защиттер. А, алдына Батпай алган жылда чыгарып коюн. А. Колго тийиш канча болот экен? Каскасы менен 85 миң. Кеми жокпу? Каскасы менен. Каскасы жок болсо, мен түшүрүп. Ичине түшүп бересиз. Номерди айтып коюң. 703 менен. 0703 менен 40 40 68 58. 68 58ге чалсаңыздар, туугандар, мынандай масло мотоциклдерге түшөт экенсиздер. Горный экен, тоого деле чыгып бересиздер, аркы берки деле айдай бересиздер. Жүзүнө 2 литр ичет экен. GN 200-ү 100 миң сом, GN 150-сү 85 миң сом экен. Комплектинде маска бар экен, анан мынандай защитниктер болот экен. Кыскасы, туугандар, ушундай. Кана, жүрүңүздөр, эми ичкери кирели.